Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulihi Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İnşallah Tevhid kitabına sabakta ulantabız. Bugünkü bölüm avtor aytıp жатат babun mineşşirki el-istiaza bi gayrillah. Şirktin türlörünün bu Allah'tan başkadan pana tilөө, bir jamandıktan saktоосуну tilenүү. İstiaza degen bir bariyeden jamandıktan saktоосуну tilөө. Бул деген ушу тавхидти бузуучу амалдардан. Мусулман адам, тавхидти орундаткан адам эмне ушуга окшогон амалдардан тавхидин бузбаш үчүн сак болуш керек. Чынында тавхид ээлери, мусулмандар тавхид ээлери ар бир ишинде Аллах Таалага байланат. Бирөөдөн жамандыктан пана тилесе да Аллах Тааладан тилейт. Тоокел кылса Аллах Таалага тоокел кылат. Дуа кылып сураса Аллах Тааладан дуа кылып сурайт. Анткени Аллах Таала ошонун ээси, ошого татыктуу жалгыз гана Аллах Таала. Аллахтан башка махлуктардын баардыгы ал нерселерге татыктуу эмес. Бул алым айтып жатат. Ширктин түрлөрүнөн ошо Аллахтан башкадан пана тилөө деди. Коргонуу тилөө, сактануу тилөө бул ширктин түрлөрүнөн деди. Эми истиаза деген ошо коргонуу тилөө дедик, Ушул истиаза деген бул жерде эреже биз мурунку бөлүмдөрдө өткөнбүз. Кайсы бир нерсе ибадат экендиги, кайсы бир амалдын ибадат экендиги тастыкталган болсо, ошону Аллах Тааладан башкага арнаса чоң ширк болот дедик. Ошондой эле бул жерде истиаза Аллахтан башкадан пана тилесең дагы эмне ибадатты Аллахтан башкага арнаган болосуң. Бирок ушул истиаза деген пана тилөө, сактануу тилөө эки түрдүү болот. İbadat iretinde de gelet, ibadat emes iretinde de gelet. Kebir amaldar uşunday. Kebir amaldar ibadat sürötü var, ibadat emes sürötü var. İstiaza da onu ошондой. Allah'tan başkadan pana tilөө ошондой болот. Бул истиаза деген пана тилеген эки түрдүү. İbadat sürötü var, ibadat emes sürötü var. İbadat болгону кандай десе, Allah'tın gana колунан келе турган нерселерди, Allah'tın gana колунда болгон нерселерди Allah'tan суроо, пана тилөө иштерде. Мисалы үчүн жалпы бир махлукаттардын жамандыгынан сактагын деп пана тилесең, бул Аллахтын гана колуна тилет. Баардык жаратылган махлукаттардын жамандыгынан ким гана сактай алат? Аллах гана сактай алат. Аны Аллахтан гана сактанып тилеш керек. Ал эми махлуктун колунда келе турган нерселерден пана тилесең, анда ал ширк болбойт, ал ибадат болуп саналбайт. Ал үчүн ошо шарттары бар. Биринчиден тирүү заттан сурашың керек, өлүк эмес, арбактардан эмес, тирүү заттан. Экинчиден хадыр ошо жаныңда болуш керек. Алыста сенден укпай турган жакта турса дагы бул угат сезет деп эметсе болбойт. Үчүнчүдөн кадир ошо сен тилеп аткан нерсеге кудуреттүү болуш керек. Мисалы үчүн бир адам сууда чөгүп бараткан болсо, жанында бир жол жээкте бир кишини көрсө, ол баланчы куткар, жардам бер десе, бул уруксат берилет. Бул ширк болбойт. Аллахтан башкадан коргонуу тилеп атасың, куткаруу, жардам сурап атасың десең, анда эмне бул ширк болбойт. Же болбосо мисалы үчүн бир бул истигаса экен. Истигазада мисалы үчүн бир жырткыч айбан кубалап келатат да. Анан башка бир андан мылтыгы бар бир кишини көрүп калдың. Мондан өзүң сактап койчу мени деп коргонуу тилесең. Же бир адамдын зыяны тийгизип атат сага. Ошонун зыянын тие ала турган адамдан монда мени сактачы деп коргонуу тилесең. Ал жаныңдагы адам, ошону сактоого кудурети жетет, сенин кайрылууңду угат. Ушундай болсо ал ширк болбойт. Качан ширк болот? Ошол Аллахтын гана колунан келе турган. Ушул 3 шарттын бирөөсү жок болсо, сен укпаган нерселерге кайрылсаң, мисалы үчүн өлүктөргө кайрылсаң, мүрзөлөрдөн баланча аулия өзүң сакта деп, баланча арбак өзүң сакта, дөөт бирим өзүң сакта, манас атан арбага өзүң сакта деген сыяктуу, ал өлгөн адамдардан сурасаң, ал ширк болот. Же Аллахтын колунан гана келе турган иштерде Аллахтан башкадан сурасаң, ширк болот. Демек, бул бөлүмдө эки түрдүү болот. Ибадат ирети жана ибадат эмес ирети. Бул бөлүмдө бир нече далилдерди алып келди. Ошол далилдерди окуй турган болсок, биринчиси
Aytib жатат: "Ва каулиллахи таала ва аннаху кана риджалун минал инси яузуна би риджалин минал джинни фазадухум рахаqa." Чынында эмне? Кишилерден бир топ адамдар жиндер менен пана тилешчү. Жиндерден, эркек болгон жиндерден пана тилешчү, бизди сактагыла депчи. Алар эмне? Жиндер аларга коркунуч гана кошушту дейт. Коркунучуна коркунуч кошту. Бул арабтарда алымдар айтышат. Бир өрөндөн бир жерден өтүп бараткан болсо, ошол жерде коркунуч болсо, ошол өрөндүн ээси өзүң сакта деп ушундай коргонуу тилешчү да. Бизде деле мисалы үчүн паланчы пирим, дөт пирим, тигиндей пирим дейт да, ар бир жердин өзүнүн пири бар дешип коет, ээси бар. Ошол жерде ошондон пана тилеш керек дейт. Ошол сыяктуу амал. Аллах таала айтып атат бул жерде, ошол жиндерден пана тилегенде аларга эч кандай пайда берген жок. Тескерисинче аларга коркунуч гана кошту дейт да. Ал коркунучуна коркунуч гана кошту дейт. Дагы бир тафсиринде айтат, бул жиндер адамдарга ошентип пана тилегенде кайта коркунуч кошту дейт. Экинчи тафсиринде болсо айтат, адамдар ошентип жиндерден пана тилеген үчүн жиндер чектен чыгып, аша чабып жанагындай бузукулугунда күчөйүп кетти дейт. Могу бизден пана тилеп атат деп өздөрүнү кыйын сезген абалда чектен чыгып кетишти дейт. Демек бул жерде Аллах таала Аллахтан башкадан пана тилегендерди жамандап атат. Демек бул Аллахтан гана тилениш керек деген мааниде келатат бул аят. Экинчи хадис: "Ван Хаулата бинти Хаким радиллаху анха قالت سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول." Хаулата бинти Хаким деген сахаба аял риваят кылып атат. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын ушундай деп айтканын уктум. "Ман назала манзилан фaqala a'udhu bi kalimatillahi tammati min sharri ma khalaq, lam yadurruhu shay'un hatta yarhala min manzilihi zalik." Раваху Муслим. Пайгамбарыбыз айтты, кимде ким бир жерге түшкөн болсо, бир үйгө, бир жерде токтоду, мусафир болуп сапарда жерде токтоду, түшкөн болсо, ушул дуаны айтса, аузу би калиматиллахи таммат. Аллахтын толук болгон сөздөрү менен пана тилейм, кайсы нерседен? Бардык Аллах таала жараткан жамандыктардын баарынан деди да. Ошону кимде ким айта турган болсо, ошол жерден кетмейинче ага эч бир нерсе зыян бербейт деп Пайгамбарыбыз айтты. Бул Сахих Муслимде келген хадис. Бул жерде дагы бул эмне? Кандайча далил болуп атат? Ушул дуаны айтуу, Аллах таала менен пана тилөө ибадат болуп атат. Ушуну сүннөт болуп атат. Демек, ошол ибадатты Аллахтан башкага арнай турган болсоң, ал чоң ширк болот. Жанагы эреженин негизине кетебиз. Эмне? Кайсы бир амал ибадат экендиги тастыкталса болду. Ошону Аллахтан башкага арнаган болсо, ал ширк болуп эсептелинет. Демек, истиада деген ушу пана тилөө, ал эмне? Аллахтын гана колунан келе турган иштерди Аллахтан башкадан сурай турган болсо, анда ширк болот. Ал эми адамдын колунан келе турган иштерди сураса ширк болбойт. Буга далилдерден истиаза Аллахка гана тиешелүү эмес, мындай махлуктан да болот экендигине далилдерден Сахих Муслимде келген хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам бир аялдын колуну кесейин дейт, жанагындай бирөөлөрдүн буюмуна кылып бербей койгон үчүнчү. Ошондо хадисте келет: "Фастаазат би Умми Салама." Умму Салама менен пана тиледи дейт да. Демек бул ширк эмес. Эгерде ширк болгондо аны кайтармак. Жана ошондой эле башка Бухари Муслимде келген хадисте Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: "Ушундай фитналар азгырыктал болот" дейт да. "Сатакуну фитан ал-каиди фиха хайрун минал каим, вал каиму хайрун минал маши." Ушундай азгырык фитналар болгондо эмне? Отурган киши турган кишиден жакшыраак. Ал эми турган киши басып бараткан кишиден жакшы. Вал маши хайрун минас саи, жана ошондой эле басып бараткан киши чуркагандан жакшыраак. Фаман важада ма'азан ау малжаан фалью'из бихи. Кимде ким ушу пана сакталуучу нерсе тапкан болсо, ошондон пана тилесин деди да. Демек, истиаза пана тилөө, сактануу тилөө бул ибадат эмес түрүндө да келет экендигине далил болот. Бул бөлүм ушу кыскача эки далил менен аяктады. Иншалла андан кийинки бөлүмгө киребиз.